Врачтар пересадкасыз болбойт деп коюшту. Айла жок, сиздерге кайрылып атам. Ушу сиздердин жардамыңыздарга муктаж болуп турабыз. Колуңуздардан келсе, жардам берип койсоңуздар. Ырайымдуу элем. Ошол ичиме суу толуп ооруганыма ушу 7 жыл болуп калды. 7 жылдан бери мына быйыл аябай кыйналып, алсырап, ичим суу болуп, ушундай болуп атыр. Жардамыңыздарды аябасаңыздар. Мен да бала чакам маңдайымда болсун дейм. Кыргыз элим жана ошондой эле ушинтип Индияга барып, аягып, кубанып келген боордошторум, кандайсыңар? Мына бүгүн ушинтип Актар балам Индиядан бери ушинтип кабар алганга бизге келгенине миң мертебе шүгүр, Алла ыраазы болсун. Ушу бизди баштап, жол көрсөтүп, жашыбызды узартып, Алладан биринчи, экинчиден ушу азаматка барып ушинтип кайрылдык элек. Мына Кудайга шүгүр, миң мертебе шүгүр, баардыгы жакшы, жакшы. Ушул жерде отургандардын баары жакшы болуп келгендер, ыраазыбыз ушунчалык. Көп көп, тиги аябай көп шүгүрлөр болсун. Ушундай балдарыбыз, ушундай жакшы адамдардын көңүлүн көтөрүп, адамдардын ден соолугуна өзү бир туугандарына калгандай чуркап жүргөн ушул азамат Актарларга Кудайым узун өмүр берсин. Ушулар бала чакаларынын жакшылыгын көрүп, ата энелеринин сый урматтарына бөлөнүшүп, бактылуу, талайлуу жашашсын. Лично мен өзүм, азамат Актар, силерге аябай ыраазымын. Кудайыма шүгүр, ушунчалык карадыңар, тим эле бир туугандарымдай карадыңар, ыраазымын. Ушул жерде отурган аягып баары балдарыбыздын маңдайында күлүп жайнап жашап атканыбызга шүгүр. Ушу баардык ооругандарга, баардыгыңарга чың ден соолук каалайм. Ушу балдардын, Алламдын мээнети, балдарымдын, ушулардын мээнети жанып, узагыраак өмүр сүрөлү баарыбыз. Ооругандарга шыпа берсин, ошо Индияда жүргөндөргө. Адам баласы эч кимиси оорубасын. Индияда дарыланып аткан баарыңа Кудай Таалам шыпа берсин. Биздин жолдорубузду жолдоп, аман эсен келгиле. Кудай Таалам көп көп жакшылыктарын ушу балдарга жардам берип аткан Аллага, анан ушу балдарга көп жакшылыктарын аябасын. Ыраазыбыз силерге. Жана ошондой эле, урматтуу элим, урматтуу бир туугандарым, мага жардам берген баардык ким жардам колун сунса, ошолор баарыңыздарга ыраазымын. Балам донор болду, ушул балама каалайын, Аллах Таалам өмүр берсин. Ыраазымын ушул балама, Кудай Таалам өмүрүн узун кылсын. Ушундай баламдын достору ушунчалык көп акчаны ошолор да чогултуп берди. Бектурумдун рахмат, ыраазы болсун баарыңарга Алла Таала. Анан көп эмелерге дагы ушу азамат жардамы менен бизге акчалар түшүп атты. Ошол ыраазымын, каалайындар баарыңарга. Эме анализим, диагнозум цирроз печень болчу, эч пересадкасыз болбой калган, ичиме суу толуп калган. Эми мына Кудайга шүгүр, каалайын, Аллага шүгүр, ал оорулардын бирөө да жок, жакшы жүрөм, Кудайга тобо. Ошол ыраазымын, баарыңарга ыраазымын. Балама, бир туугандарыма, бүт жардам берген кыргыз элиме, айрыкча төркүндөрүм бир үй да түтүнмө түтүн калбай акча чогултуп беришти. Ыраазымын баарыңыздарга. Ар бириңерге көрүп айта албасам дагы, ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ыраазычылыгымды билдирип коеюн. Ушул балдарга рахмат, Аллага шүгүр, жакшыбыз.